Урматтуу Алмазбек Акунжанович, мага Кызыл Кыя шаарынын жашоочулары кайрылды эле да. Булар Асаналиев көчөсүндөгү номер 25, номер 27, номер 27Б көп кабаттуу үйлөрүнүн жана Молодежный, Ленина көчөлөрүнүн тургундары кайрылып, абдан суранышты. Эми ушул көп кабаттуу үйлөрдө газ жок экен да, ушул көчөлөрдө газ жок экен, жанында газ өтүптүр. Газдаштырып берүү боюнча аталган адрестеги көчөлөрдүн баардык документтери, долбоорлору даяр экен, тиешелүү кагаздары, разрешение бүт бар экен. Эми Газпром өзүнүн милдетин жакшы аткарбай жатат да, ошого протоколдук тапшырма берип, ушул аталган даректеги үйлөрдү баарын газдаштырып берсек, абдан жакшы болот эле. Мына кыш келатат, бүт жанындагы коммуникациялар бар экен, удобство бар экен, ошону бүтүрүп бериш керек да. Эми ушул боюнча, урматтуу төрага, протоколдук тапшырма берип койсоңуз, рахмат чоң.